Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Садыр Нуркожоевич, бир кезде силерге аябай убада бердим эле. Улуу Гималайдын тоолорунда кыргыздын жетеги орнолотуп. Кыргызстандык альпинист Эдуард Кубатов Гималайдагы Илходзе чокусун кычкылтек колдонбостон багындырды. Ал мындай кубанычтуу кабар менен социалдык тармактагы баракчасы аркылуу бөлүштү. Айтымында Непалдагы Гималай тоосундагы Илходзе чокусу 8516 метр бийиктикте жайгашкан. Жеңишимди кыргыз элиме, жериме жана сүйүктүү мамлекетибизге ардаймын деп жазган Кубатов. Белгилей кетсек, кыргыз экспедициясы Гималай тоосундагы 8163 метр бийиктиктеги Манаслуу чокусун 2 жыл мурда багындырышкан. Алардын ичинен бул чокуга 3 альпинист, анын ичинде Кубатов да кычкылтектин жардамысыз чыгышкан болчу. Эске салсак, президент Садыр Жапаров Эдуард Кубатов менен 11 апрелде жолугушкан. Анда альпинист апрель айынан июль айына чейин дүйнөдөгү эң татаал 3 Илходзе, Макалу жана К2 чокуларына кычкылтексиз чыгууну пландап жатканын айткан эле.